Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Алхамдулиллах, вассалату вассаламу аля расулиллах. Биз мурдакы сабактарда тамеки жөнүндө сүйлөгөнбүз, ошол эле сабакты улантабыз. Мурдакы сабакта айткандай, тамеки тарткан адам 15% өзүнө кетсе, 85 пайызын кайра сыртка үйлөп, айлана чөйрөсүндөгүлөргө зыян дегенбиз. Эми тамеки тартуу бул азыркы 21-кылымда рак оорусуна алып келет деп, бул жерде эмне тыянак чыккан. Эми бул рак оорусу ушунчалык эмне тездик менен азыр жайылууда. Эми ошол тамекинин кандай зыяндары бар экендиги тууралуу сүрөттөрү менен сиздерге мен бир далилдеп коеюн. Мына сүрөттөрдү карасаңыздар. Эми, туугандар, бул сүрөттөрдү карасаңыздар, ооздун, эриндин, тилдин рак болуусуна алып келет дейт. Ошол тамеки тартуу. Эми ооз жана тамактын рак оорусу, даам татуу сезиминен алсыроосу, адамдын тамакка болгон табитин жоготот дейт. Эми чындап эле карасаңыздар, тамакты жебей жүрө берет, тамекисиз тура албай калып атпайбы. Демек, ошого эмне байланып калат экен, тамекиге байланып калат экен. Эми жыт билүү, даам сезүүнү начарлатат дейт. Эми элестетиңиздер, ошо тамекинин жыты сиңип калгандан кийин башка нерсенин жытын деле сезбей калат окшойт бул. Ушунчалык деңгээлде зыян экен. Ашказан, 12 эл ичеги, ошолордун жара болуусуна дагы алып келет дейт. Алар дагы жара болот дейт. Эми ошол эмес, мурун жыт сезүү органын алсыратат экен мурундун. Эми кандайча десе, мисалы карасаңыздар, ошол тамеки тартканда түтүн өйдө карай кетет экен да, баягы жерде. Ошо мурунга да кирет экен, көзгө дагы зыян тиет экен баягынынчы. Ошондуктан жыт билүүнү дагы начарлатат экен. Тамеки тарткан адамдын ошо эриндеринин айланасында бырыштар көбөйөт дейт. Ошондой эле тиштердин саргаюусуна, тиш бүлөлөрүнүн оорусун алып келет. Ооз көңдөйүнөн канчалаган эмне сагызды чайнасак дагы, жуубаса, жууганына карабастан сасык жыт чыгып турат дейт. Эми ошол нерсеге далилдер. Мына бул сүрөттөрдү карап коюңуздар. Эми мына көрдүңүздөр өзүңүздөр. Демек, тамеки ооздон сасык жыт чыгарат, тиштин түшүшүнө, тиштин мүлк ооруларына себеп болот. 32 тиштин 75%ы 10-15 жылда талкаланат дейт. 10-15 жыл тынбай тамеки тартканда талкаланат дейт. Эми элестетиңиздер, ошо сырттан эле бир ысык абаны соро бере турган болсо, ал сөзсүз түрдө бул зыяны көзү азиз адамга дагы бул белгилүү. Эми кекиртек рагын алып келет дейт. Кекиртек жана дем алуу органдарын кекиртектин рак оорусуна, кекиртектин сезгенүүсүнө, үн түйүндөрүнүн зыянга учуроосуна алып келет. Тез картаюуга себеп болот. Тамеки тарткан адам менен тартпаган адамдын өмүрүнүн арасында 10 жылга чейин айырма болот дейт. Эми ар бир тарткан тамеки жүрөктүн согушуна доо кетирет экен да. Жүрөктүн согушуна доо кетирет. Мурунку убакта картайганда гана жүрөк ооруларга чалдыккан болсо, азыркы убакта 35-40 жашка чейинки жүрөк ооруган адамдардын көбү бул тамеки тарткандар болуп эсептелип атат. Статистиканы карап көргөндө, жүрөктүн согусу тездейт экен. Эми элестетиңиздер, баягы биз абаны жутканда, ошол аба өпкө аркылуу канга аралашып туруп, ошо кислород менен өпкөдөн канга кирет, а негизи. Анан жүрөктүн согушуна сөзсүз түрдө кислород керек. Эми бул жерде ошо жаман сасык түтүндү жутканда жүрөктүн согусу тездейт, жүрөк жана кан тамырлардан эмне инфаркт, инсульт ооруларына себеп болот дейт. Андан дагы эмне атеросклероз, кан басымынын жогорулашына алып келет дейт. Эми оорулар көп экен, эми ага тилиң да келбейт экен. Эми мээде кан уюп калуусуна алып келет дейт. Тамекинин эң биринчи кезекте өпкөнүн рак оорусуна алып келет. Өпкөнүн рак оорусуна кабылгандардын 90%и бул эмне тамеки тарткандар экен. Биз бир адам ошол өлгөн адамдын операциясына катышкандыгын, баягы вскрытие деп коет, ошону айтып атат. Ошол адамдын дейт өпкөсү бүт капкара болуп туруп, ыйлакчалар басып кетти дейт. Ошол ыйлакчаларды сыйырганда суу болуп агып кетти дейт. Анын ичинде Адам дем ала турган өпкөдөгү түтүкчөлөрдүн баардыгы бекилип калган экен дейт. Карасаңдар, ошол эмне операциядагы окуяны айтып берип жатат. Аны текшерип көрсө, өмүр бою ошо тамеки тартканы бул себеп болгон экен. Эми ага далил катары мынау эмне сүрөттөрдү мен сиздерге көрсөтөйүн. Мынакей, тамеки тарткан адам менен тамеки тартпаган адамдын өпкөсүнүн айырмасы. Ошол эле убакта жүрөктүн согуусунда дагы зыян. Ошого атайын ушул сүрөттү мен киргиздим. Мынакей, туугандар, эми ошону менен биргеликте эске тутууну дагы начарлатып, көз ооруларын алып келет экен. Карыганда ошо эмне көзү көрбөй калуу деген коркунучка алып келет дейт. Эми азыркы убакытта ошол жанагы илим менен далилденгендей, бул жаңы изилдөөлөрдүн натыйжасында чачтын түшүүсүнө дагы алып келет экен. Демек, ошо баягы таз болууга дагы себеп болот экен. Анткени баягы чачтын деле ошо өсүүсүнө өзүнө ылайыктуу витаминдер керек экен. Зыяндуу заттар киргенде, ошол эмне чач байкуш дагы эрте түшүп калат экен. Кудай буюрса, эми кийинки сааттарда дагы зыяндар жөнүндө айтып беребиз. Салам алейкум.